Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 9-декабрь 2020-жыл, Кара Суу базарындабыз. Тагыраак айтканда, бүгүн сиздерге мына көпчүлүктүн, өтө көпчүлүктүн суроолору боюнча Кара Суу базарындагы, негизи эле базардагы строй материалдардын бааларын билип бер деп суранышкан. Азыр ушул Кара Суу базарында строй материалдардын бааларын сурап билип бермекчибиз. Анда эмесе видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуңуздар. Азыр ориентировка айта кетейин: ушул Өзгөн тараптан келгенде бул жака карап 500-600 метр жүрөсүздөр. 600 метр жүргөн соң ушул сол тарапта строй материалдын баардык түрүн саткан жер бар. Мына Байел деген минутканын сол тарабында болуп калат. Ушул минутканын алдынан түз кирип барсаңыздар, бүт строй материал саткан катар. Азыр ушул жерде сиздерге бааларын билип көрсөтүп кетмекчибиз. Мына азыр биринчи эле катардагы шипрлардын бааларын билип кетели. Ака, шипр канча болуп атат? Шипр 350 сом болду. 350 сом болуп атат экен, а? 350 сомдон болот экен. Бир штугу 350 сомдон. Бул канча штук алса да, ошончо эле болот, а? Ооба. Разница жок. Разница жок, ошо оптом цена да. Мына тинекелерчи, ака, тинекеби? Тинекелер метри 280 сом. Метри 280 сомдон болот ушул. Мына ак тинекечи? Ак тинеке 300 сомдон. Ушул турушу 300 сом. 300 сом. Бул биягы бир болот дагы, узуну эки болсо. Эки, ошондой. Бирге эки экен. Мына эмелер канча болуп атат, ака, кыштар печкага? Печкага 7 сом болду. 7 сомдон болуп атат экен. Мына өткөндө бирок камгыч сурады эле, мына печкага кыштар бар экен, сурап дагы кое берели катарынан эле. Ака, мыктарчы, шипрга кетүүчү мыктар мыналар, а? 65 сомдон болду. Килограммы? Килограмм. Килограммы 65 сомдон болуп атат экен мына шипрга кетүүчү мыктар. Азыр дагы алдыда жыгач, бул жерде эмне болсо, ошолордун бааларын сурап, тактап кетели. Мына ушул катарда дагы сеткамат бар экен. Ушул бир штугу 230 сомдон туура келет экен. Азыр Кара Суу базарындагы сеткаматтын баалары. Мына трубаларчы? Мына 200жүк болуп калат, а эмес, 100жүкпү? 150тик экен, 1000 сомго туура келет экен. Мына чоңдоручу? Чоңдолор, алар 1350. 1350 сомдон. Бул размеричи, 200жүкпү ушулар, а? 250тик экен ушулар. 200. 200. Мына алма туралар канчалык болуп калат бул? Бул 12лик деп. 12ликтер. Бул канча? Ушу узуну 4 метр чыгат, а же 5? 6 метр. 6 метр экен. Баасычы? 20 сом. 20 сомдон метри, а? Метрине 20 сомдон эсептейт экен. Анан мына жана эме жасап атат го, чөптү майдалаган эмелерди жасап атат го, ушулдан жасайт да, туурабы? Листтен. Мына листтер ушул көп, мына сварщиктер түшүнсө керек, ушул листтен көптөгөн нерселерди азыр жасап чыгып атышат. Ушул листтер канчадан болуп атат? Бул бөлүнөбү этапка? Калыңдыгына карап бөлүнөт. Мына калың экен. Канча ушулар? Ал экилик 2000 сом. Экилик 2000 сомдон ушул. Узуну канча, 2 метр чыгабы? 2ге 1. 2ге 1 чыгат экен. Эки квадрат. 2000 сом болуп атат экен. Анан мындай инчкелеричи? Инчкелери мыналар эң арзаны. Ушулар 950 сом. 950 сомдон эң арзан экен инчкеси. Бул дагы ушу 1ге 2, а? Бул дагы 1ге 2 экен. Мына узунураак экен уже, а? Бул чоң размерде, булар 1500. 1500дөн. Бул жагы 1,5 чыгат окшойт, а? 1,25ке 2,5. 1,25ке 2,5. Көрүңүздөр, бүгүнкү күндөгү темирдин листтердин баалары жана алматура сеткаматтардын баалары. Мына азыр Кара Суу базарында кечээ дагы өтө мындай суранган эле деме, шлепкалардын штугуна сурап бер деп. Кара Суу базарында штуктап эле сатылат экен, кубка эсептебейт экен. Бул жерге келсеңиздер, мына бул Өзгөндүн таза мырза теректери экен. Ушул мына бир штугу 40 сом болот экен. Мына бир штук шлепка 40 сом болот экен. Бул жерде ушундай штуктап сатат экен. Мына узундары кандай эсептелет бунун? 2,5. Мына узуну 2,5 метр. Бул деле 40 сом болобу же эме? Бул 180 сом. 180 сомдон штугу. Штугу. Штугу 180 сомдон түшүп беребиз дейт. Мыналар деле ушу шлепка, а? Бул таза мындай эме, узун болуп тилинип, өтө узун дагы экен шлепкаларга. Бул канчадан болот ушул? 120 сомдон. Мына бүгүнкү күндөгү шлепкалардын баалары. Бул жерде көбүнчө шлепка экен катары менен. Бул деле ушул 120 сомдон, а? 80 сом. Бул кыскараак экен, а? Кыскараак, кичине бир аз ничкерээк болот экен. 180 сомдон экен мына штугу. Бул жерде ушул штуктап сатылат экен. Өткөндө Өзгөн базарында тартканда ал жакта. Кубка эсептегенде эми көпчүлүгү бир аз түшүнбөй калыптыр, бир куб болсо кандай болот деп. А бул жерде мына уштуктап так маалымат көрүңүздөр, баалары өзүңүздөр мына алда көрүп өткөндөй эле болуп атат. Азыр кирген жерде жыгач бир аз кымбатыраак болот дейт. Азыр ушулдан бир аз 100 метрге жетпеген, 50 метр жүрсөңүздөр, жана тоок базардын эле бул жагындагы стройматериал саткан тарапта жыгачтар оптом баада болот дейт. Ушул жака келип да көргүлө дейт. Азыр ушул жака баратабыз, бул жактан дагы жыгачтын бааларын билип бермекчибиз. Видеону ага чейин чогуу болуңуздар. 4кө 4,5. 4кө 4,5 рейкалар, бул шиперге кетүүчү рейкалар, а метри? 35. 35 сомдон болуп атат экен. Мына буларчы? 19, бир экинчи сорт. Экинчи сорту 19, бул кандай? 09. 09, бул жагы 09, размери десеңиз. 650 сом. Бир эмеси 650 сом. Үчтүгү, бир штугу. Бир штугу да, ошо узунунан бул. Узуну эмес. Жок, экиге канча болот, ошону айтам да. 1,22, 2,44 болот. Мына уезд 25, 2,5дык дагы бар, 700 сомдон экен алар. Мына рейкалар кайсыга, эмнеге кетчү рейкалар, ичке го? Алар 4кө 2,5, 18 сомдон. Бул эмне, эмеге, потолок иштетет? Потолок иштей тургандар. Метри 18 сомдон болуп атат, а метри 18 сомдон болот экен. Мына жоондорда бул? 5ке 2, 21 сомдон. 21 сомдон. Бул эмнеге кетет? Потолокко. Бул деле потолокко. Ачыкка потолок, пол. Пол жерде бүт ушул эмесине тармакта экен да. Мыналар эмелерге, обшивкаларге. Обшивкаларга кетет. 4кө 3, 25 сомдон. Мыналар бар, 4кө 2, упаковка, российский. Бул? 20 сом. Российский дегенде эмеби? Карагай. Карагай болот, полный карагай экен. Анан мына берки эмелер, а? Гүлдүр экелар. Гүлдүр рейкалар экен. 20 сом мыналар. 15 сом. Метрине, а? Мыналар 40 сом. Мыналар? 35 сом. Мына чоңдору 35 сомдон экен, мына карасак. 30 сом плинтустар. Мына плинтустар 30 сом экен. Бул жыгачтан плинтустар, көпчүлүгү мына үйдүн бурчуна коючу. Мына берки башканысы, бул жоон, а? Калыңдары, жоондору 1,8. 1,8. 300дөн. 2300дөн. 1300. 1300 сомдон ушул бир листи. Бул дагы 2ге 2,40 дедиңизби? 1,25ке 2,5. 1,25ке 2,5 болот экен. 1,8 калың. Бир Размер. жарымы бар, аркада бир жарымы бар. 1,25ке 2,5. Бир жарымы. 1100дөн. 1100 ал. 1100 болот экен жыгач. Эмеси бар, бир экиси бар. Бир экиси бар. 900дөн. 900дөн болот экен бир экиси. Бир төртү бар, 1000ден. Бир төртү дагы бар экен, 1000 сомдон болуп атат экен. 11диги бар, 800 сомдон. 11диги кандай, жоонбу? Майлы. Жоон болобу 11диги? 11дик, калыңдыгы 11 да. Калың 11дик болот экен. Бул канча дедиңиз? 800 сом. 800 сом 11диги. Мына бүгүнкү күндөгү мына обшивкага, потолокко кетүүчү ушул жерде рейканын баардык түрү бар экен. Киргенде эле бир аз басып кетсеңиздер, сол тарапта турат, ачык, мына навесте. Келип ушул жерден да көрсөңүздөр болот. Мыналы рейканын дагы ар бир размерлери бар экен, келип тандап аласыздар. Рахмат, базарыңыз берсин. Мына агалар, инилер, бүгүн сиздер Кара Суу базарындагы стройматериалдардын бааларын билдиңиздер. Анан буурс таштамайлар азыркы учурда келе элек экен, мына вагондо келатат дейт буюрса. Анан ошол келгенде кандай баада келет, ошого карап да айтабыз дейт. Азыр бул жерде бурстар почти жок экен да, мына таштамай менен бурстар жок экен, только жоон, анан узундары бар экен. Мына бул жака туурасы узундары. Эримки бир 20 күн аралыгында, кудай кааласа, дагы бир ушул жыгач боюнча бир өзүнчө бир съемка кылып чыгабыз, кудай кааласа. Азыр сунуш пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга каттала электер подписаться кнопкасын басып, коңгурочону басып койсоңуздар, бизден келген видеолорду биринчилерден болуп көрөсүздөр. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.